интимдик кызмат көрсөтүү боюнча жарнактарды таратууга катышкан адамдар аныкталды укмк тарабынан талас облустук ички иштер башкармалыгы менен биргеликте талас облусунун аймагында ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө инстаграм социалдык тармагы аркылуу интимдик кызмат көрсөтүү боюнча жарнактарды таратуу иштерине бөгөт коюлду белгилей кетсек интим нөл жети тлс аккаунту аркылуу интимдик кызмат көрсөтүү боюнча жарнактарда беттери жабылган кыздардын сүрөттөрү тиркелип таратылып жаткандыгы аныкталган ошол эле учурда жогорудагы аккаунттун администратору интимдик кызмат көрсөткөн кыздар күтүп турган даректи алуу үчүн алдын ала беш жүз сомдон эки миң сомго чейин акча которууну суранган бирок акча каражатын алгандан кийин ар кандай шылтоолор менен мурда убада кылган шарттардан баш тартып байланышын токтотушкан бул факты боюнча чогулган материалдар маалыматтарды каттоо журналына катталып анын алкагында бишкек шаарынын аймагында интимдик кызмат көрсөткөн адамдар кармалды муну менен катар акча каражат накталай берүү менен алектенип мыйзамсыз иш аракеттерге катыштыгы бар деліп, дагы бер жаран анықталған, аталған адамдарға қарата профилактикалық иш чаралар жүргүзүлүп анын жүрүшүндө алар мындан ары мыйзамсыз аракеттерге жол бер бербөөгө оада беришти